Абыйга быйыл кахаңытаагар да калын кар түспүтүн билебит. Ону таба туханан ого коллективтара түлбелер бир дилен жан саңа жылы көрсө бөхөлө кийин карыңы огудан кергеттилер. Сехили кадар сюжетке көрүн. Орто скула олбуругар кидде кай кихере сүргете көтөгөлдер сөгө мактая көрөр картыната. Ол курдук манна кийине геройдерин персонаждара, универсал геройдера карынан чочулан оңолубуттар. Оголор уяачыларын Игорь Васильевич Никулиннын чөчүен оңорбутун уктара саңа жыллагы настроенияны агалалар. Бүгүнлана кластырынан буллана аны хар фигуралардан ортача бөт. Технология уроктору гарыңа. Аны улла хар фигуралар оңорбуттардан үчүгөй багай. Жандар бар үйөрөлөр. Хартка айгын жөрөлөр. Оттон хриячан уян олбургар ого итечи төрөппүт. Бөлөктөрүнөн оңоктара эмне харагысын наталлар үйрүүнү үксетелер. Манна итер үйрөтөр суулта коллективный үлө ого жогорун сайнары барата саналанар. Бу боллагына офсай тутулууга основата батман. Уна ватный дисканы бул канцелярская бөлгөнөн. Кайгылар кыбытан оңордулар. Уна гуас краскандан. Уна тарджа турулар бутуга. Оголун терапевттер дин бары таксам мыднач өйдек ире кохонаган турор болуп кодон оголор наха үйрөлөр. Ого коллективтерин тагынан кар оңоктору жерекен карыялары нелек көлбелери бир дилен ыл эми оңустубуттар турормуттар. Аттары да этерин курдук түмсүйлөк түмсүй төлбө номно үһү субутуниктарга таксыбыттар. Эти курдук абыйдар саңа жылы сергектик көрсөргө үтөөнү үксете аят утасылжаллар. Екатерина Соломова, Саха телевидение.